Sakal. Oğul atamız sizlerge. Eğer oğul atkan bolsa like'tan basıp koyuñuzdar. Je bolsa oba dep koyuñuzdar. Anan efir menen bölüşüp koysoñuzdar dagı jakşı bolot. Анткени efir канчалык көрөк адамга көрүлсө, ошончолук мен өзүмдүн максатыма жеттим деп ойлойм. Эфир өзүнүн максатына жетти деп эсептейбиз. Ошондуктан март болуңуздар, берешен болуңуздар. Аянбаңыздар. Жаман пикир болобу, жакшы пикир болобу, ошону ачык айталы. Ошого жараша анан бир өзүдө дагы бир мындай бир азыркы Мадумаров жөнүндө, анын камалышы жөнүндө, Кыргызстандагы азыркы абал боюнча кандайдыр бир ой түзүлөт да. Азыр мен эки платформада эфирге чыгып атам. Бир эле учурда менде ушул TikTok'то жана мына ул YouTube каналда азыр эфир жүрүп атат. Экөөндө тең бирдей кете берет. Ошондуктан азыр элдердин келишин күтүп мен азыркы негизги маселеге өтпөй турайын. 40 адам түз эфирде азыр YouTube'da отурат экен, дагы 79 адам TikTok'то отурат экен. Бул жаман эмес. Мен жакыныраак отурайын силерге, анан баштай берейин. Менин көзүмдүн кызарганы үчүн кечирим сурайм, анткени көзүм бир нече күндөн бери ооруп жүрөт. Кызарып, ушул дары коюп дагы кетире албай жатам. Ошон үчүн мени кечирим кечиресиздер деп ойлойм. Так, мунуну өчүрүп коёлу азыр. Так, муну азыр самолетко коюп коёбуз. Болду. Бирсе эч ким чыкпайт. Так, комментарийлер келе баштады. Адресак кандай истейт? Салам алейкум дейт. Салам алейкум барыңыздарга. Так, саламатсызбы Дырысбай аке дейт. Саламатмын, саламатсыздарбы, машина кулук болсун дейт. Болсун. Так, мен азыр анда баштай берейин, э? Так. Мадумаровду өзүңүздөр билесиздер. Мадумаров деген кимдир бирөөлөргө абдан жаккан, бирок ошол эле учурда кимдир бирөөлөргө абдан жакпаган саясатчы, бир нече жолку жогорку кеңештин депутаты. Мына ошол киши камалды, кармалды. Ал ушул октябрдын аягына чейин ушул камакта отура турган болду. Анын башкаруу чарасы ушинтип чечилди. Анан эми мен азыр баарыңыздар айтасыздар, протокол Нурлан Сулайманов, Ташиев, Бакиев эмне үчүн аларды сурабайт деги бул дейсиздер. Суроолор негизинен туура, ал суроолор менде дагы бар. Бирок бул нерсени мен азыр эки себептен улам ушул протокол маселесине өтпөй туруп турам. Анткени мен өзүм ошол протоколдордун бирин да окуп көрө элекмин. Андан сырткары эски тарыхый протоколдор, тарыхый келишимдер бар ошол кыргыз-тажик чек арасы боюнча. Ал келишимдерди дагы мен окуп көрө элекмин. Анткени бизге көп архивдик документтер ачык эмес. Ошондуктан азыр мен протокол жөнүндө азыр менде толук маалымат жок болгон үчүн протоколдор, ошол протоколдун кимисинде эмне деп кол коюлган, кимиси протоколго кол койгон, кимиси келишимге кол койгон, кимиси буйрук берген, ким заявление жасаган, ошолор жөнүндө айтпай турууну чечтим. Анан муну айтпай туруунун дагы экинчи дагы себеби бар да. Кыргызстан абдан сөз эркиндиги аябай өнүккөн өлкө эмес. Ошондуктан Кыргызстанда сөз эркиндигине көп укуктар берилген эмес. Көп документтер али күнгө чейин журналисттерге, элге ачыкка чыгарылбайт. Демек мен аны көргөн эмесмин биринчиден. Экинчиден азыр кылт этип ушул жерден мындай туура эмес сүйлөсөм, азыр баары бир туура эмес сүйлөдүң, кандай эмес мындай болчу дейсиздер. Анткени ар бир адамда ошол протоколдор боюнча өз өзүндө пикирлер, өз өзүндө көз караштар, мурдатан багып жүргөн, калыптанып калган көз караштар бар да. Ошон үчүн азыр протоколдорго өтпөй эле коем, бирок Мадумаровдун өзү жөнүндө мындай саясатчы катары ошонун бейнесине бир токтолсок дейм да. Эми мен 4-чү курсума чейин жаш студент кезимде 2005-чи жылдары абдан мен дагы азыркы Мадумаровдун көпчүлүк баягы көрмандары сыяктуу элем, мен дагы Мадумаров менен ооруганмын. Мадумаровдун көрманы болгонмун. Мадумаров президент болбой, Бакиев президент болуп калганда мен дагы Мадумаров эмне үчүн Мадумаров болбоду? Мадумаров президент болуш керек эле, эмне үчүн Бакиев президент болот деп мен өзүмчө ичимен сынганмын. Ичимен
ошо маалдамда өкүнгөнүмдө эмне кедир мадумар болуш керек эле деп эсептегем. Бирок андан бери көп жыл өттү, мен эми мындай көз караш өзгөрөт экен, дүйнө таанымдын мындай кеңейишине жараша, алган маалыматыңа жараша, көргөн билгениңе жараша, ар түрдүү окуяларды көргөндөн кийин ошого жараша ой пикир өзгөрөт экен. Анан Мадумаров жөнүндө оюм менин өзгөргөн. Мадумаровду мен азыр абдан мындай Кыргызстандын президенти мына ушул киши болуп кетсе эле Кыргызстан өнүгүп кетет деген катарга кошулбай калдым. А бирок азыр Мадумаровдун бирок жакшы жактары дагы бар, жаман жактары дагы бар, ошолорду айтып берейин. Мадумаров ким бул? Мадумаров бул ушул депутаттардын арасында эң бир такшалганы, анан эң эле бир мындай мушташка жарамдуу, ишке жарамдуу депутат. Мен мушташ деп жакшы маанисинде айтып атамын, себеби парламент деген бул ринг сыяктуу нерсе. Бул мындай майдан. Айталык бул ипподром дейбизби, майдан дейбизби, же арена дейбизби. Кыскасы бул аянт. Ал жерде ал жерге келген адамдар, парламентке барган адамдар, алар боец болуш керек. Алар сүйлөй алыш керек, алар талаш алыш керек, алар оюн ушунчалык айтып, өзүнүн оюн далилдеп, ошол оюн бекемдеп, ошол оюн элге, журтка түшүндүрө билиш керек да. Өзүнүн позициясы үчүн күрөшүш керек, өзүнүн чындыгы үчүн күрөшө билиш керек. Мына ошол жагынан алганда Мадумаров ал жердеги эң дасыккан, эң көрүнүктүү, эң эле кубаттуу, күчтүү, керек болсо таасирдүү депутат. Мадумаровчалык сөз байлыгы бар, Мадумаровчалык такшалган харизмасы бар. Күчтүү депутаттар бул азыркы, айрыкча азыркы парламентте бул өтө эле аз. Ушундай чогол, ушунчалык чечкиндүү, ушунчалык баягы оюн түз айталган, күрөш алган, азыркы мындай режим улам барган сайын күчүнө кирип кетип атпайбы? Ошол күчүнө кирип кетип аткан учурда дагы жан бербей талашып келаткан депутаттардын бири. Парламент бул баягы арена болгондон кийин ал жерде күлүктөрдүн чабышуу боло турган болсо, ал жерде чуркаш керек. Ал жерде чуркай турган ат болуш керек. Чуркабай жөн эле басып өтүп кетем деген аттын ал жерге кереги жок. Эл ошол чуркаган атты көрөйүн деп анан парламентти көрөт. Эгерде аны арена деп эсептей турган болсок, парламентти аренага түшкөн боецтер, спортчулар ал жерде мушташ керек. Эл болгону мунонтип, же болбосо мунонтип гана туруп беребиз. Мына ушул жагынан алганда Мадумаровго дайыма мунонтип гана эл турат да көбүнчө. Ошол жагынан алганда Мадумаров бул боец катары аренага түшкөндөн кийин ал мушташат, ал жерге барып күрөш алат, ал жерде өзүн көрсөтө алат, күчүн көрсөтө алат. Күчүн көрсөткөнгө жөндөмдүү депутат, ал импотент депутат эмес. Ал кандай десем, ал бир мажруу балыгоос пикирин баягы кээ бир жерде айтып, кээ бир жерде жашырып койгон депутаттардан эмес. Көбүнчө ошол кайсы өзү керек деген, өзү зарыл деген маселеге келгенде Мадумаров сөзсүз пикирин ачык айтат да, айтканда дагы аябай сөөккө жеткирип, чучукка туздан сепкендей кылып дозасын келтирип айтат. Ал жагынан алганда Мадумаровго сөз жок. Мадумаров ал парламентте отуруш керек, ал парламенттин көркүн ачат. Эгерде күлүк ат ипподромго келбесе, анда эл ипподромго келбейт. Эгерде футболдо жакшы оюнчулар ойнобосо, ал жерге эл барбайт. Ошол сыяктуу эле Мадумаров сыяктуу күлүктөр, Мадумаров сыяктуу ораторлор гана биздин парламенттин көркүн ачып отурат. Эгерде Мадумаров дагы жок болсо, Текебаевди жок кылганбыз, кетиргенбиз. Доорунбек Садырбаев деген депутат бар эле. Ошол сыяктууларды эми өлгөн өлдү, кеткени кетти. Азыр эми ошол легендардуу парламенттен жалгыз Мадумаров калды. Анан ошол жалгыз жанагы күчтүү депутаттардын бири. Эми аны көп мактай бербейин. Бирок эми Мадумаровдун дагы бир анын ораторлугунан башка сапаттарын дагы айтайын. Мадумаров бул азыркы бийлик менен мындай ойноштук кылбайт. Кээ бир депутаттарды билесиңер азыр,
көбүнчө түнү барып бийликтин койнунда, күндүзү келип баягы оппозициянын койнунда деп айтып калышат го. Ошондой ойнош депутаттар абдан көп. Аларды конъюнктурщик деп коёт. Конъюнктурага, саясий абалга жараша карап туруп, ал жээкке же бул жээкке секире коюшат. Ошол жагынан алганда Мадумаров антип секирбестен ошол конъюнктурага карабай өзүн түз алып келатат. Эми баягы Бакиевдин маалында бир аз мындай кыңкайган, бирок андан кийин андай болбой келатты да. Анан бул баягы досума, тууганыма муну ишти бүтүрүп берип койчу, мунун бир кызматка коюп берчи деп суранганын биз көргөн эмеспиз, уккан эмеспиз. Бул жагынан алганда ал бийликтен карыз болбойт. Анан Мадумаровдун бизнеси жок. Мадумаров жөнүндө ар түрдүү ушактар жүрөт жанагы. Мадумаровдун Казакстанда мындай бизнеси бар экен, анан тигиндей мейманканасы бар экен, анан тигиндей мындай деп. Бирок Мадумаровдун андай бизнеси жок. Мен сиздерге мындай эгерде мага ишенсеңиздер, ишенип кое бериңиздер. Анда Мадумаровда бизнеси жок. Мадумаров ушул шайлоодон шайлоого чейин эптеп эле жашаган мындай кедей депутаттардын бири. Аны ачык айтышыбыз керек. Мен тууган уруктар менен деле кээ бири менен тааныштыгым бар. Мадумаровдун ушу жыргап кеткен байлыгы жок. Аны көпчүлүк баягы кара суу базарда иштеген же болбосо Ош базарда, шоколад базарда иштеген адамдагы Мадумаровго караганда байыраак. Муну биле жүргөнүңүздөр жакшы да. Ошол жагынан алганда бул бийликтен карыз болбойт да, ошон үчүн тили узун, бийлик менен эсептешпейт. Оюна эмне келсе ошону айтат, бетке чабат. Бул жагынан алганда Мадумаров красавчик. Анан бул баягы конъюнктурщик эмес деп атпаймынбы? Мисалы, көп депутаттар абалга карап, мынтип кээ бир маселелер болсо жыйынга катышпай коюп, кээ бир маселелер болуп атса, добуш бербей коюп, кээ бир маселелерде калыс деген добушту берип коюп, а кээ бир маселелерге келгенде жана Нуржигит Кадырбеков кайсы бир маселеге келгенде ушул маселени бир 10 жылдан кийин карабайлыбы деп бир нече жылга жылдырып койгонго андай оюн кылбайт. Түз айтат, ошол учурда айтат, кесип эле айтат. Жанагы көп депутаттар бар да, мисалы оратор Мадумаровдон өтсө өтөт, калышпай турган оратор депутаттар бар. Кадырбеков сыяктуу да жана башка депутаттар бар. Алар аябай саясий абалды карап, камалып дагы кетпей турган, элге дагы жакпай калбай турган, бир эле учурда элге дагы жага турган, бир эле учурда бийликке дагы жага турган, өгүз дагы өлбөсүн, араба дагы сынбасын деп мындай ортодо мынтип эптеп, мындай бир кичинекей бир кычык болсо ошол кычыкка эптеп мындай сурулуп ошол жерден кирип кеткиси келген депутаттар бар да, чебер депутаттар. Мына ошондой депутаттардан эмес. Бул мунун артыкчылыгы. Анан эми Мадумаровдун кемчилиги жөнүндө дагы айта кетели. Мадумаров пайгамбар эмес. Мадумаров бул периште эмес. Ошондуктан Мадумаровдун дагы кемчиликтери бар. Мадумаров абдан текебер киши. Текеберлик жөнүндө Мадумаров сүйлөсө абдан ушундай ынанымдуу кылып сүйлөйт, бирок текеберлик жагынан Мадумаров алдына киши салдырбайт. Ал жагын айта жүрүшүбүз керек, биле жүрүшүбүз керек. Анан Мадумаров көбүнчө экономикалык реформалар жөнүндө сүйлөгөнүн, экономикалык реформаларды кандай кылып жүргүзүш керек экенин Аткаевдин маалында гана ушул менчиктештирбеш керек дегенге окшогон сөздөрүн гана уккамын, а бирок кийинки учурларда анын ушул экономикалык бир жакшы бир сунуштарды айтканын уккан эмесмин. Да, ал сындайт, а бирок сындаган менен жакшы бир долбоор айтып, жакшы бир жол көрсөтүп, жакшы бир сунуш айткан учурун эстей албайм мен. Ошол жагынан алганда Мадумаров да бул сындын чебери, а бирок ошол эле учурда сунуштун чебери эмес. Мадумаров бул аябай дасыккан, чоң, күчтүү, авторитеттүү, тажрыйбалуу жетекчи дагы эмес. Башкаруучу эмес, уюштуруучу эмес. Бул сапаттарын алганда Мадумаровду мисалы бир жерге директор кылып койсоңуз, ошол мекемени сүйрөп кете албашы толук мүмкүн. А бирок Мадумаров парламенттин адамы. Парламентте ал жок болсо, парламенттин тузу жок болот. Ошондуктан Мадумаровдун дагы бир мен өзүм колдобогон дагы бир жерин айтайын. Мадумаров бул абдан орусчул, абдан ушул Киселев менен
орус пропагандист журналисттери бар, Киселев, Соловьев деген. Ошол Киселев, Соловьев деген сыяктуу пропагандист журналисттерин аябай көп угат окшойт. Ошолорго аябай акыл ууланган, аябай ошолордон таасирленген. Путиндин көп нерселерин азыркы керек болсо азыркы согушту колдобой билбейм, ал жөнүндө пикирим жок экен, бирок аябай орусчул да. Мен ушул жагынан алганда Мадумаровка мындай ичим чыкпай кетет, анткени мен коркомун Кыргызстанды баягы союздун учурундагыдай кылып эле кайрадан ушул орусту түйүп эле барып орустарга салып берип коёбу деп дагы корком мен чындыгында. Муну дагы айта жүрүшүбүз керек, биле жүрүшүбүз керек. Себеби мунун өзүнүн улуттук коопсуздукка келтире турган коркунучу бар. Мындай нерсени убагында Атамбаев бир жолу жасады. Атамбаев баягы кыргыз газды Газпромго берип, кыргыздын газ инфраструктурасын толугу менен мындай орустарга көз каранды кылып салып берип койгон. Андан сырткары жанагы Бажы союзуна киргизди. Ал болбой калып, андан кийин жанагы Евразия дегенге киргизди. Евразиястен эч кандай кыргыз бир жакшылык көргөн жок. Көрсө дагы ал жалчыган жок, ал жыргаткан жок кыргызды. Анан мына ошон Евразия азыркы күнгө чейин бизге жемишин бербей жатат. Тескерисинче ошол Евросоюз азыр Евразия азыркы күнгө чейин өзүнүн жемишин бербей, биздин баягы айдоочуларыбыз азыр жанагы чек арада айлап, апталап жен ары кете албай, же бери кайта албай отурушат. Бул ошол Атамбаевдин стратегиялык жактан узун эсептен алганда абдан чоң каталарынын бири деп эсептейм. Мына ошого окшогон катаны Мадумаров дагы кайталап коюшу мүмкүн деп мен корком. Анан азыркы бийлик менен Мадумаровду көбүнчө салыштырышат. Мен ушуну салыштырып бергим келет чындыгында. Мадумаров азыркы бийликти сындайт. Сындаган менен Мадумаров бийликке келе турган болсо, азыркы бийликтин ордунда отура турган болсо, ал азыркы бийликтен дагы катаалыраак, азыркы муну Садыр Жапаровдан, азыркы муну Ташиевден өтсө өтө турган, асты кем калышпай турган диктатор болот. Ал анын ар бир мунунтип колун кезеп сүйлөп атканынан эле көрүнүп турат. Анан азыркы бийлик көп каталарды кетирип атат. Эми ал иштебей жатып алды дегенге дагы болбойт. Туура азыркы бийлик дагы иштеп атат, бирок ошон менен катар көп өлчөгөн каталарды дагы кетирип атат. Анан ошол каталарды Мадумаров келсе эле кетирбей коет эле дегенге мен такыр кошула албайм да. Анткени Мадумаров жана диктатуралык ой жүгүртүүсү менен экономиканы баягы СССРдикиндей кылып пландуу экономикага кайтууну эңсегендей түрлөрү бар. Андан сырткары баягы улутташтырыш керек дегенге окшогон түрлөрү бар. Мадумаров азыркы бийликти сындаган менен кадимки азыркы бийликтин кудум азыркыдай эле кадамдарын кайталайт эле деп ойлойм. Анткени азыр мисалы Садыр Жапаровдор келди бийликке, алар келип эмне кылып атат? Алар келип мынау арак заводдорду тордон бери, наркы кумтөрдөн баштап арак завод жана башка майда чүйдөлөрдөн бери завод фабрикалардын баардыгын улутташтырабыз. Улутташтырсак жыргайбыз, ошондо салык көп түшөт, киреше көп түшөт деп айтып атышат. Эми Мадумаров да кудум ошондой эле ой жүгүртөт. Туура Мадумаров буларга караганда бир аз билимдүүрөк, бирок билимдүүрөк болгону менен анын көз карашы, анын позициясы ошол азыркы мына Жапаров Ташиев бийлигинен дээрлик айырмаланбайт. Анан ошо жагынан алганда аны көп эле периште кыла бериштин кереги жок. Кыргыздын азыр негизи эле мен мисалы ушул экономикалык маселеге келгенде таптакыр азыркы бийликтин мисалы кылып аткан айрыкча мына улутташтыруу деген саясатына мен таптакыр каршымын. Тескерисинче улутташтыргандан көрө тескерисинче сатыш керек. Сатып арендага берип, ижарага берип мамлекеттин мойнундагы жүктү жеңилдеткендин ордуна булар кайра улутташтырабыз, мамлекетке алабыз дешип атат. Мамлекетке алсаң кайсы бир чиновникти алып келип коюшат, ошол чиновнигин кайра эле уурдайт. Андан көрө мамлекеттин өзү негизги бир эле
негизги функцияларынын ичинде бир эле нерсе бар да, ошо экономика багытында салыкты гана жыйнаш керек өзүчү. Анан салык албай жок, ушул салыкты дагы өзүбүз алабыз, кирешени дагы өзүбүз алабыз, өзүбүз башкарабыз деген жерде көбүнчө адашат. Анткени бир дагы ушул мамлекеттик өтө ийгиликтүү нерселерди мен көрө элекмин. Өтө ийгиликтүү болуп кеткен мамлекеттик мекемелер өтө чанда кездешет. Өтө таланттуу жетекчилер чанда кездешет. А бирок уру жетекчилер абдан көп. Ошол уру жетекчилер көп болбош үчүн уру жетекчилерге бардык жанагы мүлктөр колуна түшүп калбашы үчүн көбүнчө бизге жанагы жеке менчикти ордуна коюш керек болчу. А булар тескерисинен кетип атат. Бул жагынан алганда мен азыр Жапаров Ташиев бийлигинин ушул кадамына таптакыр кошулбайм. Жанагы ФУГИ деген мекеме бар. Мен муну көп жылдан бери көп жолу айтып келгенмин. Ошол ФУГИ'ни жоюш керек деп. ФУГИ'ни Садыр Жапаров баштап келгенде ФУГИ'ни жоюбуз деди. А бирок тескерисинче азыр жойбойбуз деп чыкты. Ушул жагынан алганда буга дагы мен каршымын. А Мадумаров болгон эмне демек? Мадумаров тескерисинче булардын бардыгын жок, мамлекетте сактап калыш керек, мамлекет күчтүү болуш керек демек. Бирок мамлекет күчтүү болгон менен мамлекет мынтип күчтүү боло албайт. Ошо жагынан алганда мен Мадумаровдун экономикалык мындай жакшы эмелери жок. Жанагындай кандай десем, Мадумаровдун экономикалык мындай бир жакшы экономикага ушундай эле бир кыргызга секирип жасап кете турган бир долбоорун, ошондой бир оюн, ошондой бир жарк эткен бир идеясын эч качан көргөн эмесмин. Азыр эми мына Садыр Жапаровдун бийлиги азыр айыл өкмөттөрдү бириктиребиз дагы. Мен мурдатан айтып келгенмин. Айыл өкмөттөрдү бириктирип, айыл өкмөттөрдү азайтып, чиновниктердин санын кыскартыш керек. Бул жагынан алганда азыркы бийлик чиновниктердин санын кыскартыш боюнча Кыргызстандагы айыл өкмөттөрдү кыскартып атат, бири-бирине кошуп атышат. Мунусу жакшы. Ушул жагынан алганда Мадумаров эмне демек, мен билбейм мисалы. Кыскасы, Мадумаров абдан ошол таланттуу саясатчы катары абдан жакшы, бирок таланттуу реформатор, экономиканы өргө сүйрөп кете турган, абдан мындай бир ачылыш жасай турган, бурулуш жасап бере турган саясатчы деп айтпайм. Анан өзү негизи бийликтин табияты ушундай. Бийлик бул мындай да, бийлик мындай дөң да. Ошол дөңдүн башына кимиси чыгып алса, калгандарды тепкилеп ошол дөңгө чыгарбай өздөрү дөңдө тургусу келет. Азыр эми мурда мындай болгон. Мурда мисалы Бакиевдин, Акаевдин доорунда мисалы жанагы Мадумаров, Текебаевдер ошону сындап кетишкен. Сындап ошол дөңгө биз чыксак, мына биз жыргатат элек, ошондо биз сонун болот элек, ошондо биз сонун башкарат элек деп айтып келишкен. Бирок баягы насип ушундай экен, ошентип анан Акаев куулду, ордуна Бакиев келди. Бакиев менен кошо жанагы Мадумаров дагы бийликке келген. Келип ал жанагы балдарга ысык тамакты киргизиш керек деп жанагы ал ошонусу жакшы жумуш болгон, туура. Ысык тамакты киргизишкен, бирок эми анын сапаты ал эми өзүңөр билесиңер кандай сапат экенин. Азыркы күнгө чейин ошол ысык тамак берүү боюнча инфраструктура түзүлүп бүтө элек. Анын ошол инфраструктураны Мадумаров ал ошол ысык тамакты киргизип койгон. А бирок анын ишке ашырууну кайра эле баягы биз жамандаган Батыш келип оңдоп берип атат. Мисалы ошол эле ОБС, ошол эле ПРО, ошолор келишип жанагы мектептерге мештерди, муздаткычтарды, жанагы эт туурагыч, нан туурагыч, камыр жууругуч, ушуга окшогон баягы жабдыктарды сатып берип атат. Ушул жагынан алганда бир ишти биз аягына чыгарган эмеспиз да. Мадумаров ошону идеяны айткан жакшы, ал союздун маалындагы нерсени кайрадан алып кирген. Бирок ал ошол нерседен кандай десем, Мадумаров тар бийлеп турган ошол кездеги Бакиевдин бийлиги ошону аягына чыгара алган эмес. Азыркы күнгө чейин ал аягына чыккан жок. Андан кийин ошол дөңгө ким чыкты? Дөңгө Бакиевдер чыкты. Бакиевдердин бийлигин көрдүңүздөр, 5 жылга созулду. 5 жылдын ичинде ошол кан төгүүлөр болду. Бийликке тууган уругун алып келгендер болду. Тескерисинче мындай да, өзү ошол дөңдө турган адамды ар бир кемчилигин мына ылдыйда тургандар оппозиция болуп ошолор айтып туруш керек өзү.
Мисалы Акаевдин доорунда ошол сен балаңды бул кызматка койдуң, кызыңды депутат кылып атасың, Майрам Акаева баарын чечип атат. Бийликтин баарын Майрам Акаева алып койду, бардык жанагы эмелерди аким, губернаторлорду Майрам Акаева дайындап атат деген сөздөр абдан көп айтылчу. Анан ошодон ошол сөздөрдү бардыгын оппозиция тынбай айтып келаткан. Ошентип элди аябай бышырып келип отуруп, анан революция болду дагы Акаев кулады, ордуна Бакиев келди. Бирок Бакиев эмне кылды? Бакиевдин маалында кайра эле ошол нерсе болду. Бакиев кайра келди дагы ошол эле өзүнүн уулун, инилерин кайра эле ошол Акаев кылган эле нерселерди Бакиев кайра кайталады. Ошондой эле кылып туруп, кайра баягы колуна тизгинди алгандан кийин кайра эле ошо журналисттерди куугунтуктады, өлтүрчүсүн өлтүрдү, камаачысын камады, кууганын кууду, кээ бир гезит журналдарды жапканын жапты. Ошентип баягы Акаевдин доорундагыдай эле ошол журналисттерди куугунтуктаган, бала чакасын жумушка алып келген, бийликти узурпациялаган, конституцияны кайра-кайра өзгөрткөн көрүнүштү Бакиев дагы жасады. Бул жагынан алганда Бакиев менен Акаевдин эч кандай айырмасы жок. Болгону ошол дөң талаш болду, ошол бийлик талаш болду. Анан ошол кезде кийинки бийлик келди. Дөңдө турган Бакиевди кууп түшүрүштү. Түшүргөндөн кийин эми Отунбаева убактылуу отурду, андан кийин Бакиев Атамбаев келди. Атамбаев келди, эмне кылды? Атамбаев кайра эле ошону кылды. Ал дагы референдум кылып баш мыйзамды өзгөрттү. Ошол ага чейин аны Акаев жасаган, Бакиев жасаган, аны Атамбаев дагы жасады. Отунбаеванын учурунда дагы жасалган. Анан өзүнүн жанагы тарапташтарын шопурунан бери бийликке алып келип, ошол Атамбаев деле жаңаткан жок. Атамбаев деле кудум ушундай кылды. Ал дагы ошо журналисттерди куугунтуктады, ал деле ошо сөз эркиндигин кысканга аракет кылды. Ал деле ошо дөңдө туруп алып, ылдыйдан туруп жанагы агасын айтып аткандарды ушу жолотпой камачысын камап ушинтип отурду. Ошол камалгандардын бирөөсү ошол Садыр Жапаров болчу. Ошол Атамбаевдин тушунда Садыр Жапаров камалган. Аны мына жаңы тарых бул, аны сиздер билесиздер. Эми Садыр Жапаров келип эмне кылды? Садыр Жапаров айтып аткан. Ал деле ушул мына журналисттер камалбайт, куугунтукталбайт, саясатчылар саясий жумуш боюнча камалбайт деп атты. Бирок кайра бул деле ошону кылып атат. Бул деле баш мыйзамды өзгөрттү. Бул деле ошол парламенттин бардыгын контролдогусу келип атат. Бул деле журналисттердин бардыгын контролдогусу келип атат. Бул деле ошо бийликти ушул мына дөңдө турган өзүнүн турган турпатын абдан бекемдегиси келип атат. Бул эми бийликтин табияты ушундай болот окшойт. Анан азыр эми аны ошол Мадумаров сындап атат, жана башкалар сындап атат. Анан Мадумаровду абдан президент катары көргөнүздөр бар көпчүлүгүңүздөр. Бирок Мадумаров бийликке келсе, Мадумаров да куудун ушуну кылмак деп мен ойлойм. Анткени Мадумаров деле ушул азыркылардан калышпаган эле ушундай каттык кол болгонду жакшы көрөт, темирдей тартип деп сүйлөйт. Ошол темирдей тартип деген кишилерден көбүнчө түңүлөсүң да, анткени адамдардын мындай калыстыкты, соттун калыстыгын, милициянын калыстыгын, мына тергөөнүн калыстыгын, прокуратуранын калыстыгын орнотпой туруп, анан темирдей тартип дегенге эч ким ынанбайт, эч ким укпайт, эч ким буга моюнсунуп отуруп бербейт. Себеби калыстык болбосо, адилетсиздик болуп турган болсо, жан кашаят. Баягы жаны ачыган катындын жагы ачылат болуп, анан элдер нааразычылыкка чыга берет, нааразычылык боло берет, ал токтобойт. Ушул сыяктуу эле эми Мадумаровду биринчиден да ал анын камалышына мен абдан каршымын. Анын камалышы абдан туура эмес болду. Ал депутат катары отуруш керек, ошол жерде сынын айтыш керек. Анткени парламенттин чырымын, парламенттин чырайын чыгарып турган депутаттардын бири ошол болчу. Анан кийин парламент мисалы эч качан ооз ачып сүйлөгөн, эч ким тааныбаган депутаттар бар. Эгерде ошол депутаттар менен биздин парламент көркүнө чыгабы? Кантип чыгат? Мадумаровтай кишилер менен чыгат да, Текебаевтай кишилер менен чыгат, жанагы илгери Абсамат Масалиевдер дегендер бар эле ошол кишилер, Шеримкулов дегендер, оозунда сөзү бар, башында ою бар, багып жүргөн идеясы бар, аргументтери бар. Дооронбек Садырбаев дегенге окшогон ошол анча мынчадан кайтпаган кишилер бар эле. Мына ошол кишилердин деми менен, ошол кишилердин илеви менен парламент
parlamentte küçükü ev olup turat ile. Azır Tekebayev yok. Oşol Doğrunbek Sadırbayev siyaktuğlar yok. Oşol sındığı kişiler yok. Azır Japadan Calgız. Oşol demin Japadan Calgız deveyin emi. Arasında bar emi. Ancamınca söz ayıp durganlardan. Demin oşol birok eskilerden küçük üretörünün oğuzunda sözü var. Onanın düşüyle alat olan. Bol onu Calgız bir oşol. Madumak olsa oşol alıp alıp kamap. Atasın var. Bir o. Oşonun kamalsa Kırgızstan oğulup ketevi. Ce canağı Kırgızstan cırgap ketevi. Ce oşol çeğralar kayra kalınla kelip kalavı. Ce Çin'de öyle madum arıttı. Eğer de oşol mamleketke çıkınçılık kıldı. Satkındık kıldı degen statya koyulu atat. Gözizmeyen adet. Eğer de anday olu turan bolsa anın menin bilişimçe bu 10 yıldan aşıgıra o vakit bolsa gerek. 10 yıldan aşıgıraq oşol madumart kama oturalasınlar bu. Buna oşol oşogon süre olur da. Bular bardı açık turat oşonduktan men uşunday kama olurdu. Abdan tura mesti oylayım. Oşol emi muna jerde emi ar türdü adamlar bar eken özün dengeline jarasha janagı uyat sözler menen başkalar menen jazıp atışat. Birok oşonu argument menen jazsaңızlar bolmok. Anan суроолор болсо суроолорго дагы жооп бере берем. İnşallah Madumarov prezident dedi. Adakhan prezident diye atkanların önünde ayıp verdim. Adakhan Madumarov prezident bol oturgan bolso, al nağız kızıl kamçı prezident oşol bolordu. Azırkılardan ötse ötöt, astık kalışpaydı. Tak, hem bu yerde Madumarovçılar koyuken, Madumarov sila dedi, sila dedi. Eşteke bilbeyle kelcireye veretkensin dedi. Sağızgancılar alğa dedi. Kakışıklarandar var eken Madumarov'tı. Sadır Adakhan oruçlarga tarta at deyip Adakhan Madumarov deyip tur aytıp jatasın deyip jakın otursanız jakşı oğulat ekeyim deyip jakın oturganga no oturguçum bayağı mınday emi olup ketetken tüz emes eken de tüz turbayt eken oşon üçün tak bul jakta deyirlik köngül bura turgan ne var hiç nerse jok eken. Так бул жакта 4000 адам, бул жакта 1000 адам отурат. Так, кимисинен баштайлы? Вангадан да өтүп кеттиң го дейт. Эми Ванга эмес, мындай да адамдын жүрүш-турушунан, адамдын буга чейин сүйлөгөн сөздөрүнөн, анан айтып аткан карманган позициясынан анын ким экендигин, кандай президент болорун айтса болот да. Мен буга чейин деле, мисалы, айтып келгенмин, оюмду мен көп учурда жашыра бербеймин. Ошол Мадумаров жөнүндө деле жашырыштын кереги жок. Мен азыр Садыр Жапаров жөнүндө деле жашырбай эле айтканмын. Мен Садыр Жапаровга мен мисалы ичим чыкпайт деп ошондо деле айтканмын. Азыр деле ошол каталарды, башкаларды көрүп атам да. Мен ойлогондо мен күткөндөн көбүрөөк, чечкиндүүрөөк, чапчаңыраак жактар бар экен. Айрым иштерди бат-бат бүтүрүп, шар-шар чечип салган жактар дагы бар экен, бирок ошону менен катар айрым мындай чоң-чоң каталарды дагы кетирип коюп атат. Ошол жагынан алганда мен адашкан жокмун деп ойлойм. Мадумаров дагы кудум ушундай эле болот. Анан бирок анын мен камалышына мен абдан каршымын. Ал киши ошол айтып атам го, парламенттин ал көркү, ал парламенттин даамы, ал парламенттин тузу. Ал жок болсо парламенттин даамы болбойт. Парламенттин тузу болбойт. Анан Мадумаровго окшогондорду камап ошонтип сүйлөгөндүн бардыгын камап анан жалаң баягы балык ооздорду алып алып ошо жерге. Балык ооз депутаттарды ошо жерде баккандан көрө анда парламентти таратып берсеңер деле жакшы болот. Чын-чынына келип. Себеби айтканыңарды кылса, дээрлик суроо бербесе, мындай сын айтпаса, мактаса, отура калыңыз, отура калыңыз деп турса, андай парламенттин барынан жогу да, чын-чынына келип. Азыр деле Мадумаров жок болсо, анда ал парламентти мындай эмне кыласыңар аны кармап бага акча коротуп ошончо депутатка айлык төлөп андан көрө ошо Мадумаров кеткен болсо Мадумаров сыяктуу ошо сын айткандардын баардыгы кугун туттала берсе депутаттык мандаттары алына бере турган болсо камала бере турган болсо анда эмне кыласыңар анда андан көрө парламентти таратып берип эле өзүңөр биз мына биз жакшы билебиз бийликти мына биз мынтип башкарыштын жолун мына биз эң жакшы билебиз биз өзүбүз башкара беребиз өзүбүз билебиз деп эле башкара берсеңер дагы боло берет. Так. Эми эл уулу болуп жүрө бер дейт. Эл уулу болуп мен
кантем эми мен эми оюмдагыны айтсам сизге жакпай калса эле мен башка уул болуп калам, мен эмне болуп калам? Так, ошо жагынан алганда кана дагы суроо лейлекке келип кетчи дейт. Буйруса барамын. Шапалак Баатыр боюнча жанагы иши сотто азыр, ошол мен айтып аткан жанагы уурдап алган жерин азыр прокуратура сотко берген, ошол сот процесси жүрүп атат. Так, сиз кимди президент көрөсүз дейт. Мен президент билбейм азыр эми. Мен көргөн, мен каалаган адам эле президент болсо, мен азыр кимдир бирөөгө кайсы бир, мен өзү саясатчыга, саясатчыларга ишенбейм. Ошон үчүн саясатчыларга үмүт артпайм. Ошондуктан мындай мунуу адамды мен президент көрөм деп айткандан аябай корком. Себеби ал сөз биринчиден үгүткө жатат, экинчиден мен ошол кайсы бир саясатчыга симпатиям бар деп эсептелинет. Мен аны мен каалабайм. Мен кайсы бир саясатчынын тарапташ экен, Ыдырыс Бакиевч экен, Акаевч экен, ким Атамбаевч экен, же Садырч экен, же Мадумаровч экен дегенди мен тапкыр каалабайм. Мен жөн эле Ыдырысч эле болуп жүргүм келет. Ошондуктан мен азыр таптакыр эме кылбайм. Ошол кайсы бир саясатчыга тартпайм. Мен болгону ошол саясатчылардан ушул сабаттуу урактары, анан экономикага көбүрөөк маани бере турган, экономикага эркиндик бере турган адамдарды саясатчы катары, президент катары, жетекчи катары көрсөңөр адашпайсыздар деген гана кеңешти айта алам. Так, мне дейт мына. Мен Ыдырысты колдойм дейт, рахмат чоң. Бабанов жөнүндө айта кетчи дейт. Бабановту Бабанов кандай десем, Бабановту мен өтө жанагы эмгекчил, өтө кандай десем, өтө энергичный адам деп билем. Ал аны жакшы адам, жаман адам дештен алысмын, бирок ал кайсы бир жумушка кирисе, ошол жумушка абдан ошол 100% берилип, ошол бүтүндөй жанагы өзүн берип иштегендигин билем, и ошонусун жакшы деп баалайм. А бирок аны жанагы коррупцияга айыптап, өзүнө абдан тартып кетет, тиги бу деп жүрүшөт. Эми ал жагынан алганда мен ага бир нерсе дей албайм. Бирок абдан эмгекчилдигин билем. Ал мындай эмгек абдан жөндөмдүү адамдардын бири деп эсептейм аны. Анан эми анын кемчилиги катары жанагы эле ошол абдан ошол ар бир кадамын абдан 100 жолу ченеп баскан, абдан сак, абдан баягы Текебаев айткандай коркоктугуңду ташта дейт, ошол тобокелчиликке барбаган ошол саясий эмеде ушундай сактыгын, анан Текебаевдин тили менен айтканда коркоктугун баалабайм. Ошол жагынан алганда эми ал деле ошол кемчилиги, артыкчылыгы менен адам да. Так. Так, сизди шапалак чапкан адам дейт. Эми мен бийликтин сүймөнчүк баласы эмесмин. Ошо жагынан алганда бийликтин эгерде мен бир сүймөнчүк болгонунда анда балким ошо кишини камап койсо керек эле, же бир жаза беришсе керек эле. Ага эч кандай жаза беришкен жок. Анткени мага эч кандай жаракат келген жок. Жагым сынган жок, Кудайга шүгүр, көгөргөн жок, кызарган дагы жок. Ошондуктан ал эч кандай зыян, анын Ыдырыстын денесине зыян келген жок деп анан булар ишти кыскартып коюштур ошол шапалагы боюнча. А бирок баягы жер боюнча сот кетип атат, азыр айттым. Азаттыктан эмнеге кеттиңер эле дейт. Азаттыкта мен 2013 баштап 2019 чейин иштедим. Ошол аралыкта эми менин көзүм жетет болчу, мен азаттыкта жетекчи болушту мисалы мен каалабайт болчумун. Азаттыкта эми мен өзүмдүн бийиктигиме жеткенмин. Мен андан башка өзүмчө башка бийиктикти багындырыш үчүн кеткенмин. Мен ошол баягы бийиктикти багындырып атам деп ойлойм азыр. 2 миллион алганың чынбы дейт. 2 миллион берип көргүлө. Так.
Rayan Milyon Prezident deydi o. Kokbel ayınlığına bir kelseniz deyip varam deyim. Dağı kim? Rayan Matraev, Rayan Matraev üçünde oyunuz kanday deyip. Rayan Matraev üçünde oyum yakış emez. Ancak al azırkı birlik tarafından kadim gideyim. Sottolgon, özünün künösünün moynuna algan. Anam da men uşunca akçanı cep koydum ele, uşan telöpereyi çurmat tutuğandar. Men keçirip koyunuzlar çı deyip keçirim sıra bağırıp. Ошо жеп койдум деген акчасын төлөп берген адам ал кылмышкер. Ошол. Анан аны азыркылар ой деп аны периштеге айландырып атышат. Эми ал ар кимдин өзүн жумуш. Мен үчүн ал периште эмес, ал кадимке кылмышкер. Ал коррупционер. Ошол коррупция кылганын ал мойнуна алган и ошонусун төлөп берген. Төлөп берип бошонгон адам. Братан сизди качан шайлайбыз дейт. Мени шайлабайсыздар эч качан. Анткени мен ошол саясатка барам деген ойдон алысмын. Мен депутат болом же дагы министр болом тиги бу дегенден мен таптакыр алысмын. Анткени мен элден карыз болгондон коркомун. Мен элдин милдетин алып элге ой мен мынаны кылып жыргатам, мен тигини кылып жыргатам деп барып алып анан адашып ошол жерде элден карыз болуп эртең ыдырыс дагы жараган жок дегенге окшогон сөздөрдөн ошол милдетти алуудан мен чындыгында коркком. Анан ошон үчүн мен саясатка барып жоопкерчиликти мойнума алып анан эртең ал жердеги болбогон айлыкка иштеп анан эртең ал чыгарган чечимге же бул чыгарган чечимиң үчүн мынантип азыркыга окшоп камалып ошентип отурушту мен каалабайм. Себеби биздин бийликте мындай адилеттүүлүк жок. Анткени биздин бийлик ошол эле баягы те Кокон хандыгынан бери келаткан кадимки жанагы ордо оюну азыркы ошол бойдон келатат. Болгон адамдар, каармандар өзгөрдү. Ошол жагынан алганда мен эми ал жерге барып саясатта бир курмандык болушту же болбосо саясатта өзүнчө барып алып өзүнчө бир клан түзүп алып анан элди өйдөтө менен башкарышты мен каалабайм чындыгында. Так. Текебаев жөнүндө оюм кандай дейт? Текебаев жөнүндө деле оюм ошол. Текебаев деле ал периште эмес. Ошол эле учурда ал Текебаев мындай акмак эмес, келесок киши эмес. Ал абдан дасыккан саясатчы, абдан сабаттуу киши. Ошол эле учурда анын дагы кемчиликтери бар, абдан эмоционалдуу киши, бирок тажрыйбалуу, абдан дасыккан саясатчы. Эми аны деле өзүңүздөр билиңиздер. Так. Мына жакта эми хейтерлер да бар. Хейтерлер, сиздерге дагы чоң рахмат, анткени сиздер бар, биз бар дегендей. Так. Мадумаров, Улукбек жөнүндө оюн кандай Дырыс Балбан дейт. Кайсы Улукбекти айтып атасыздар? Азыр бир эмес, Кыргызстанда эки Улукбек пайда болуп калган. Бирөөсү менин кесиптешим Улукбек Карыбек уулу, экинчиси жанагы Улукбек Кочкоров деген саясатчы. Улукбек Кочкоровду мен билбейм, мен сиздер ошону аябай фигура катары көрө бересиздер, мен аны фигура катары көрбөйм, эч кандай бир саясий фигура катары. Негедир мен эч нерсе ал анда эч нерсеси жокко деп ойлойм. Боозго ала турган мындай көңүл бура турган эч нерсеси жокко деп ойлойм. Балким билбейм эми ал мнеси менен элге жаккан бир жери бар окшойт. Ошол дайым эле кайсы кызмат бошой калса эле ошол жерге Улукбек Кочкоров келсин дей бересиздер, бирок ал киши кайсыл жерде өзүн көрсөткөн, кайсыл жерди мындай өнүктүрүп өйдөгө чыгарып кеткенин мен көрө элекмин да. Ошон үчүн мен Улукбек Кочкоров жөнүндө бирдеме дей албайм. Анан менин кесиптешим Улукбек Карыбек уулу ал депутат болом, саясатка барам, азыр элдин баягы элдеги көйгөйлөрдү мен мониторинг кылып атам деп айтып жүрөт. Эми эгерде ал бара турган болсо ага мен ийгилик каалайм. Анан анын кылып аткан иштери негизинен жакшы да, ал дагы мындай эмоционалдуу, ал менден дагы эмоционалдуу экен, курч менден дагы
Şocağınan alğanda balkim sayasatta kanday olat ansın bilbeyim azırınca. Azırınca jaş. Tak. Oşol emi. Lüstrasiya kerek de. Tura lüstrasiya kerek. Birok lüstrasiya bu tandalma jol menen bolup ketet köyünçö bizde. Ошон үчүн билбейм. Кайрактан болосуз? Мен Кыргызстандан боломун. Нуржигит Кадырбеков жөнүндө оюңуз кандай дейт? Нуржигит Кадырбековту мен аябай жакшы муфтий катары көрөт элем. Андан ашыкча эмес. Себеби абдан конъюнктурага карап иш кылат, абдан ушундай эле бир макал лакапты айтып элесилерди алдап коет да, короче. Макал лакап, кооз сөздөрдү айтып атып эле. Анан оор абдан ушундай бир ушундай камчылашкан ушундай ушундай кылч айнашкан күрөшкө келгенде ал киши жок ушул маселени бир 10 жылга кое туралычы деп жиберет. Ошол жагынан алганда мен аны таптакыр саясатчы катары же бир лидер катары көрбөйм такыр. Болгон кооз сүйлөйт, макал лакаптарды абдан жакшы жаттаган, жакшы адамдарды жакшы жака үгүттөйт, мындай жакшы даават кылат. Ошон үчүн ал абдан жакшы даватчы, абдан жакшы ыйманга үндөгөн киши катары ал жакшы муфтий болмок деп ойлойм. Так, муну жакта жаңы келгендер бар окшойт. Эми жаңы келгендер кайрадан эфирди көрүп аласыздар, болду окшойт эми. Мадумаров кандай, тиги кандай, бул кандай деп сурап баштадыңыздар эми. Ошол эми Мадумаровдун камалышы бул туура эмес. Мен ага каршымын. Анан бул деген нерсе чист таза эле баягы саясий күрөш, саясий мотив менен болгон деп эсептейм. Анан протокол тиги бу деген нерселерди мен ал көрө элекмин. Мен бул боюнча аракет кылып көрөмүн. Эгерде архивтик материалдарды ала алган болсом, көп документтерди чогултуп алган болсом, ошого жараша кыргыз тажик чек арасы боюнча тетиги мургап, жерге таал маселесин, азыркы эйлек маселесин, төрт көчө, анан ошол Кыргызстан Тажикстан ортосундагы эсер кезинен берки тарыхты ошонун баардыгын талдап, баардыгын катар коюп алып, качан кайсыл окуя болгон, эмненин негизинде болгон, ошолордун баардыгын иреттеп чыксам болот деген ниетим бар, бирок ага качан жетишем билбейм, бирок аракет кылам. Ошол бар болуңуздар анда. Мына ошол иликтөө эгерде кыла алган болсом, мен ошол архивтик документтерди таба алган болсом, мына ошондо мен жанагы протокол маселесине сөзсүз кайрылам. Ошондо протоколго ким кол койгон, ким договорго кол койгон, ким ага буйрук берген, кимдин жоопкерчилиги канчалык, кайсыл жерден Кыргызстан утулган, кайсыл жерден унуттурган, ошо окшогондордун баардыгын ошол документалдуу фильм кылсам, ошондо мен жооп берем деп ойлойм. Азыр протоколду окубай туруп, ал окуяларга өзүм көп болбой туруп, анан жок, Мадумаровдун ушул жерде протоколго кол койгону туура же туура эмес деп айтпайм. Ушул жагынан алганда мен азыр протокол жөнүндө азыр сүйлөбөй турайын, а бирок ошол Мадумаровду саясатчы катары, депутат катары мен колдойм, президент катары колдобойм. Мен сиздерди деле ошого чакырат элем. Мадумаровду депутат катары колдош керек, бирок президент катары колдой албайм, колдогонго чакырбайм дагы. Ошол макул, бар болуңуздар, баарыңыздарга ийгилик. Ошол эме. Так, мындай кылса өтсө керек, э? Завершить. Завершить.